Үлкен ғалымдар, Қырғызстандікі бұлар. Және де бүтін қазір әлемге танылып жатқан осы Әбдішүкір Нарметов деген, Жұба Хажы Жәлелов деген үлкен ғалымдары бар, уағызшылары бар. Оларда білесіздер, қаншадан қанша әрекет. Ал Бұхара, Самарқанд деген, Хиуа, бұл жерлердегі 7 жастан 70 жасқа шейін діндарлардың бәрін өлтіріп тастаған. Қырғызстан өзі 7-ақ миллион, бірақ оның 5000 қариы бар, молдасынан басқа. 5000 қари. Қари мен молда екеуі екі бөлек болады. Білесіздер ғой бәріміз. Қари дегеніміз жалғыз Құр'анды жақсы оқитын, бастан ақырына шейін жатқа білетін адамды қари дейді. Молда деп тұрып, сол Құр'анның переводтайтын, тәфсирлейтін, арабшаны жақсы білетін адамды молда дейді. Қырғыздарда 5000 қари бар. Олар бірақ 7-ақ миллион. Енді олардың үлкен ғалымдары, мысалы, қазір дүниеде екінші, үшінші орында тұратын үлкен ғалымдары бар. Алауддин Мансур, Шамұхаммад Шаюнус деген үлкен ғалымдар, Қырғызстандікі бұлар. Және де бүтін қазір әлемге танылып жатқан осы Әбдішүкір Нарметов деген, Жұба Хажы Жәлелов деген үлкен ғалымдары бар, уағызшылары бар. Оларда білесіздер, қаншадан қанша әрекет. Олар тыныштықтан жақсы пайдаланып алып жатыр да. Біз де осы тыныштықтан жақсылап пайдаланып алуымыз керек. Бізден әлі көптен көп. Бізде 300-ден 500-ге шейін ғана қари бар. Әлі 1000-ға жеткен жоқпыз. Неге қари шықпасқа? Сіздің балаңыз жоқ па? Қызыңыз жоқ па? Немереңіз жоқ па? Не, ол қырғыздарда аспанда періште оқытып жатыр да, бізде кім оқытып жатыр? Шайтан оқытып жатыр ма? Қараңызшы. Осы тыныштықтың арқасында, ынтымақтың арқасында мықты оқып алуымыз керек. Осындай ыстық мешіттер, міне қараңыз, альхамдулилля, осы жердің өзінде 95% жастарымыз бар. Осыны оқып алу керек, біліп алу керек. Негізінде 21 ғасырдың ең үлкен фитнасында тұрғанымыз бұл анық, ағайындар. Ең үлкен өкініш. Бірақ иншалла бұл да өте үлкен бір шамал секілді өтіп кетеді. Уақыттың қадірі жоқ бізде. Уақыт дегеннің қадірі жоқ. Ата ананың да қадірі жоқ бізде. Ағайын туған туысқанның да қадірі болмай жатыр. Тіпті мұсылман бір бірінің қадірін білмейтін сонда бір фитна бір заманда өтіп жатырмыз. Иншалла бұл да өтіп кетеді. Бірақ соның арасында сізбенен біз өзімізге өте жақсы мән беріп, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның әрбір хадисіне мән беріп, одан өрнек алып, өзімізді жөндеп, үй ішімізді жөндеп, әйеліміз, бала шағаларымызды жақсылап тәлім тәрбиемен тәрбиелейтін болсақ, иншалла біз бұл сынақтан иншалла өтіп кетеміз. Бірақ біліңіз, бұл сынақ. Бұл тыныштықта сынақ. Біз ойлаймыз, бізде ештеңе болмайды ау деп ойлап қаламыз. Жоқ, біз өте сақ болуымыз керек. Мысалы, Ауғанстан 40 жылдан бері соғыс болып жатыр. Мен 2004 жылы Сирияға барған уақытымда Сирияға көріп, сондай бір арман қылған. Көшеде апельсиндер сондай пісіп тұр. Бір адам қақпайды, жұлмайды. Сондай бір тыныш заман. Бірақ сол Сирия не болып кетті? Енді біз бүтін дүниені өзімізге бойсындырамыз деп тұрған мына Қытайдың мәселесін де көріп жатсыздар. Біз де мына тыныштығымызға алданып қалмауымыз керек. Бұл тыныштықты жіберіп алмауымыз керек. Бұл тыныштықтан өте жақсы пайдаланып қалуымыз керек. Аллах субханала тағаладан әрдайым дұға қылуымыз керек. Е Алла, еліміз аман болсын, еліміз тыныш болсын. Е Аллахым, осы берекеңді бере көр. Халқымыз бес уақыт намазда қайым болсын, оразада сайын болсын, жамағаттарымыз көп болсын, мол болсын, ауруларға өзің шифа бер, перзентсізге өзің перзент бер деп тұрып, дұғада болып тұратын болсақ, Аллах субхана дұғаны қабыл қылушы. Біреуді жамандағанменен бізге жақсыны ешкім алып келіп бермейді. Бірінші өзіміз сұрайықшы, мен жақсымын ба, жаман ба деп. Өзімізге сұрақ берейік: мен жақсымын ба, жаман? Қай жерім жақсы? Менің семьям жақсы ма? Семьямда үлгі болатын кім бар өзі? Ұлым бар ма, қызым бар ма? Кім бар менің семьямда үлгі болатын? Ей, менің баламдай болшы деп айта алатындай мен кіммін дейтін сұрақ әрбірімізді тыныштап алмау керек. Аллах субханала тағала бұл әлемді бекерден бекер жаратпаған, бәріңіз білесіздер. Бұл дін Алланың діні, бұл дін, бұл Алланікі. Біз ең үлкен, мықты мемлекетпіз дейтін Ресейде 73 жылда бұл дінді құртамын деп өзімен өзі құрып кеткен да. 73 жыл, қараңызшы, 73 жыл қандай қырғанда бұлар. Мысалы, қазіргі мынау Өзбекстанда, мынау Самарқан, Бұхара деген жерлерде дін күшті емес ол жерлерде. Біздің бірақ ойымызша дін күшті деп ойлаймыз да, бірақ дін күшті емес. Дін негізі Ташкент, мына уади жақта ана дін мықты болған. Сен ол кезде уже адамдар жасанып, оқып алып, дінін сақтап қалған. Ал Бұхара, Самарқанд деген, Хиуа, бұл жерлердегі 7 жастан 70 жасқа шейін діндарлардың бәрін өлтіріп тастаған. Ал біздің елімізде де екі үш реттен репрессия болып, үлкен ғалымдар, молдаларды құртып жіберген. Аллах субханала тағала бұл бәледен ұзақ қылсын. Бірақ дін бұл Алланікі, бұл дін өтпей қалған дін емес. Бұны ешкім жоғата алмайды, бұны ешкім жоғата алмайды, білесіздер. Бұны Фираун алейхи шыққан пайғамбарларға қарсы, пайғамбарларды өлтіреміз деп Намрут шыққан, кешегі Шыңғысхандар шыққан, бұл дінді жоқ қылып жібереміз деп, тіптен мұсылмандардың басынан мұнара құраған. Ақыр ақыбет есін жиып, сол Шыңғысханның ұрпақтары дінді өздері қабыл қылып, бүтін дүниеге дінді таратқан. Себебі бұл Алланың діні, бұл бір Ресейдің, Американың немесе бір арабтың діні емес, бұл Аллахтың діні. Бұмен жүргендерді Алла өзі әзиз қылып қояды, ұлық қылып қояды. Сол, мысалы, Фираун, сол Намруд, кешегісі Сталин, сол Лениннің ұрпақтары, бірақ қазір де бар. Өңкей ана молдаларды боқтайтын, діндарларды боқтайтындар бар ғой, бұлар сол Фираун, Намруд, кешегі Сталин мен Лениннің ұрпақтары. Қазысын, қартасын, әсіл нәсіліңе тартасын деп бекер айтпайды да. Негізінде бар болған адам бұл дінге тас атпайды.